Азыркы тапта биздин мамлекетте, Кыргызстанда негизи эле аял затына көбүрөөк зомбулук иштери көп кездешет. Күйөөсү тарабынан же кайын журт тарабынан. Менде да ушундай маселелер чечилбеген маселе 5-6 жылдан бери уланып келе жаткан. Ушул маселенин аягына чыгып, мындай бир калыстык, адилеттүү чечим кабыл алуу үчүн акысыз адвокат программасына кайрылып, өзүмө юридикалык кеңеш, укуктарды алдым. Жаран Таирова Максат Кандын алимент өндүрүү иши боюнча адвокат дайындалып, Намазбекова Нургүл азыркы учурда соттун чечими чыкты. Ал эми экинчи кылмыш күйөөсүнө карата козголгон кылмыш иши сотко өтүп 6 апрелде сот процесси болот. Юридикалык жардам кызматы тарабынан Кожоналиев Дүйшөнбек аттуу адвокат дайындалган. Аял заты, сиздерге кайрыларым, кыз келиндер, ушундай болуп жаткан мындай жыйынтыгы жок зомбулуктарды токтотуу үчүн мен сиздерге кайрыларым акысыз адвокат программасына кайрылып, өз укугуңуздарды, өз укугуңуздарды сактап, үй бүлөлүк маселелерди иретке келтирип алсаңыздар болот. Мен башында ушул маселе менен, ушул көйгөй менен юридикалык бир мыйзамдаштырып, адвокатка кайрылайын деген үй бүлөдө айтышты, эми адвокат жалдаганыңда акча кетет, өзүң араң жүргөндө эмне кыласың дегендей мындай неме козголду. Бирок андай болгон жок. Мен кайрылдым. Айтылгандай эле акысыз адвокат жалдап, мен убактыма карап, менин көйгөйлөрүм баары чечилди. Ооба, урматтуу телекөрүүчүлөр, үй бүлөлүк зомбулукка кабылган бардык кыз келиндер үчүн адвокаттын кызматы мамлекет тарабынан акысыз көрсөтүлөт.